Баштапкы төлөмсүз новостройкадан квартира алса болобу, жайгашуусу кандай болушу мүмкүн? Бүгүн ошол суроого жооп издеп, кардар менен барып келдим. Дароо айтып коеюн, биз негизинен вторичкага басым жасайбыз, бирок кардар үчүн новостройкадан жакшы вариант чыгып калса, албетте, карап чыгабыз. Азырынча кайсы жилой комплекс экенин айтпай турайын. Метро, анан автобус, анан дагы 15 мүнөттөй жөө басып бардык. Плюстарынан: быйыл ачкычы берилет экен, инфраструктурасы орточо деңгээлде, аптека, магазин, балдар аянтчалары бар. Көп үйлөр берилгендиктен, район акырындап жанданып жатыптыр. Чынын айтсам, айланасындагы жер үйлөрдү көрүп, Кыргызстан эске түштү. Азыр бир жерде ремонт жүрүп жатса, бир жерде айлананы жакшыртып жатышыптыр. Минустарынан: кышында жолго жакшы эле убакыт кетет же өзүңдүн машинаң болуш керек. Келечекте автобустар түз эле жилой комплексинин ичинен каттай баштаса, ошондо баалары асманды карай учушу мүмкүн. Бирок инвестицияны эле эмес, күн сайын жумушка кеткен убакытты дагы эсептеш керек. Эң негизинен кардарга жакты. Ал эми кардардын тандоосу биз үчүн биринчи орунда. Эгерде сделкага чыгып калсак, жилой комплекске болгону жана цифраларды толуктап сиздер менен бөлүшөм.